Jalalabad şaarında kışka dayardık işleri kızuu baştaldı. Ayrıkça bilim berüü tarmagında. Aytalı uşul uçurda şaarda 29 mektep, 29 baldar bakçası işmerdüülügün жүргүзүп келүүдө. Алардын бардыгы керектелүүчү көмүрлөр менен камсыздалды. Мындан сырткары шаардын казынасынан кышка керектелүүчү каражаттарга 1 миллион сом каражат бөлүнгөн. Ошо кышка карата эмнелер керек? Мисалы үчүн, кээ бир бүйнөмөлөргө насос керек, кээ бирөөсү трубаларын алмаштырыш керек, кээ бирөөлөрүнө ошондой запчастар керек болуп калат да. Ошолорго деп туруп биз 1 миллион акча бөлдүргөнбүз, а заявканын негизинде биз керектүү нерселерди алып беребиз да. Бизге быйылкы жылга 1781 тонна көмүр керек деле, ошо 1781 тонна көмүр бардык билим берүү мекемелерине жеткирилип берилди. Ушул тапта номер 4-чү мектеп гимназиясынын кампасына 114 тонна көмүр түшүрүлгөн. Мындан сырткары отканалар отурумдук оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Жылытуу тутумдары атайын каражаттар менен жабдылды. Бир сезонго жетет. Жылда эле ошо 114 тонна түшөт. Жеткиребиз, жетет. Куда халаса кыштан жакшы чыгабыз деген ойдобуз. Мурун биз борбордукка улаштырылган элек, анан кийин 10 жылдан ашып калды, өзүнчө котельня курулуп, өзүбүз жагабыз. Жакшысы 25 градуска чейин жетет, кээде ошо 20'dan жогору болот таймас. Көрүп турасыздар, мынакей аябай ар бир бөлүктөрү сваркаланып, бөлүктөрү оңдотулуп, анан ошол кыштан чыкканбыз, бирок чындыгында бул темирлердин бардыгы чирип бүтүптүр. Былтыркы окуу жылында 800'дөн ашуун окуучу билим алган номер 6-чы жалпы орто билим берүүчү мекемесинде жылуулук берүү үзгүлтүккө учураган, көөтпөй оңдоо иштери жүргүзүлүп, абал турукташкан. Деген менен отканадагы мештердин эскилиги жеткендиктен бул жылы толугу менен алмаштырылды. Эки от казаныбызда проблема бар эле. Ушул эки от казаныбыздагы мына толугу менен көрүп турасыздар, жаңы от казанга алмаштырылды. Анан бул өткөн окуу жылында биз ушул баягы кышта кыйынчылык болгон. Анткени мурунку окуу от казандарыбыздын акыбалы өтө начар болчу. Ошол айрым бөлүктөрүн оңдотуп кыштан чыкканбыз да кыйынчылык мененчи. 2024 жылдын 16 октябрь күнү бизге ушул комиссиянын чечиминин негизинде келишип, от казандарга отту жагып, сынап, толугу менен бизге ошо өткөрүп беришти. Жалал-Абад шаарында жалпы 16 мектеп көмүр менен жылытылат. Алардын экөөсү борборлоштурулган жылытуу тутуму, калгандары электр энергиясы менен жылытылып келет. Шаардык билим берүү мекемесинен билдиргендей, электр энергиясын үнөмдүү пайдалануу максатында калган жылытуу тутумдарында көмүргө өткөрүү жагы каралууда. Жаңылай Болотбекова, Манас Назаров, Жалал-Абад шаары.